сенин ордуң ушул жер, келгин деди. Эң биринчи оозанганым эле Чыңгыз Айтматовдун Жамиля спектаклинен болсо. Ушул Кыргыз драма театрына келгениме 30 жылдан ашып баратат. Кайра мындай кетенчиктей түштүм дагы, тиги кетип калдым. Күмүшалиев эже келдиңби деди, куттуктайм деди. Кичине жүрөгүм ордуна келди. Эмне суранарым деди, тилиңди тиштеп бер деди. Дагы деле ушул экөөсү таанат жазган кезде эжени карап эле эсиңиз болупчу. Токтогулот Абдымомунов атындагы Кыргыз Улуттук академиялык драма театрынын 100 жылдыгынын алкагында жана биздин театрдын корифеи, биздин заманыбыздын залкары, Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты, Кыргыз Республикасынын эл артисти, учурдагы биздин труппанын аксакалы Гүлайым Каниметова эжекебиздин 75 жылдыгына карата мына биз музей бөлүмү эженин жеке папкасын ачып, ушул жердеги баардык ойногон образдарын эже менен чогуу сүйлөшөлү деп атабыз. Эже, куш келдиңиз. Рахмат. Юбилейиңиз куттуу болсун эже. Рахмат. Жапжашсыз. Чыгармачылыгыңыздын 60 жылдыгын отчет катары буюрса жакында өткөрөйүн деп турасыз. Кудай буйрса. Ошол жаш кезиңизден ушул 60 жыл ичинде кандай образдарды жараттыңыз, ошону эми кичинекей убакытка батырганга аракет кылалы. Биринчи эле менин колумда ушул сиздин ушул сүрөтүңүз мындай көрүнүп атат да. Алгачкы көз ачып көргөн ролум деп атасыз, ушуну айтыңызчы эже. Бул Чыңгыз Айтматовдун Жамиля чыгармасынан Жамилянын образы. Отрывок, баягы экинчи курста отрывок ойнойбуз да. Анан азыр мен ойлойм да, тиги ошо эң биринчи оозанганым эле Чыңгыз Айтматовдун Жамиля спектаклинен болсо керек деп турупчу. Анан мындай кылчайып артка карасам, ушу Чыңгыз Айтматовдун 7 чыгармасынан 7 ролун ойноп турмун да. Анан мен үчүн бул сыймык. Ойлойм да, оозанганым тиги Жамиля болсо, демек Чыңгыз Айтматовдун азыр мына мисалы үчүн тиги экинчи театрым, тиги городской шаардык Арсен Өмүралиев атындагы театрда дагы ошол Саманчын жолунда Толгунайды ойноп жүрөм. Учурда дагы жүрүп турат. Учурда да жүрөт. Андан кийин эле ушул сүрөт көзүмө урунуп атат эже. Эми сиздердин курс жөнүндө айтпай койбоско болбойт. Анткени сиздер легендардуу курс деп эмгичекти ушул ат сиздерге калган. Анткени 72-жылы Луначарский атындагы Москвадагы театралдык окуу жайды бүтүп келип, Султан Ибраимов атындагы Ош театрын ачканда бир укмуш түңкүрөгөн курс келген дешет да. Ошол учурдагы алгачкы образдарыңыз, ушулар жөнүндө кичине азын-аулак айтсаңыз эже. Бул баягы 1972-жылы болуп калат, биздин бүтүп келген жылдары. Бул Султан Ибраимовдун жолдомосу менен Ош Кыргыз драма театрынын ачылышы, Султан Ибраимовдун да колдоосу да, себеп дегенде Ош театрында Бабур атындагы ал кезде аты жок эле тиги өзбек драма театры бар болчу да. Ошондо тиги баягы Ош Кыргызстандын экинчи борбору катары эмне үчүн Кыргыз драма театры болбош керек деп туруп, ошол кишинин жолдомосу менен биздин ошо Ош Кыргыз драма театры ачылган. Бүтүп келген улан кыздардын баарын тең ошол Ош Кыргыз драма театрына барып пайдубалын түптөгөн. Мына ошондон бери 52 жыл өтүп кетти. Ошол курсташтарыбыз 24 бүтүп келгенбиз. Азыр ошо 24-үбүздөн бир гана актёрубуз ушул убакка чейин эмгектенип келатат. Калгандарыбыз баягы ар кандай жагдай, турмуш, ар кандай жагдай менен ар кайсы театрда эмгектенип жатабыз. Ушул театрда жараткан образдарыңызды ойлонуп көрсөм, жалаң энени ойноп турсу эже. Эненин образы ушул сиздин бүткүл чыгармачылыгыңызды коштоп келе жатыптыр. Ушул образдарыңыз жөнүндө айта кетсеңиз эже. Кыргыз драма театрына келгендеги. Бул мына ушул Кыргыз драма театрына келгениме 30 жылдан ашып баратат. Демек мен ойлойм да, мындай анча-мынча болсо дагы улуттук драма театрга баягы чыгармачылык эмгегим барго деп ойлойм. Себеп дегенде мына 20 жыл Ош Кыргыз драма театрында эмгектендим. Анан бул жерге келгенде, дегенде эле мен Чүй театрынан баштагам. Себеби Чүй театрында курсташым Марат Алышбаев директор болуп, ошолор ачкан эле да. Анан ал айтты, только мага келесиң деди. Мен баягы чочулоо болду, кылып ошол театрга бардым. Анан Бообек Ибраевич бул жерде эмгектенип аткан. Бообек Ибраевич чакырды дагы, анан кийин Искен Рыскулов экөө чакырды дагы, анан айтты да, сенин ордуң ушул жер, келгин деди. Анан алып карадым. Алып карып турандан кийин келдим. Кызыктай болдук да, келдим. Келгенден кийин
кайра мындай кетенчиктей түштүм дагы, тиги кетип калдым. Приказ чыккандан кийин кетип калдым. Мындай апкарып кеттимби билбейм эмнеге экенин. Андан кийин тиги Керимбаев директори чогулуп туруп анан кийин бир убакта дагы чакырды. Эмне болуп атасың деди дагы, анан кийин чоң бапкени көрсөттү. Могу жерге канчалары келе албай атат деди, сени тиги чакыртып келтире албайбыз деди дагы апкардым. Анан бапкенин ичиндеги жанакы тиги арыздарды көрсөттү. Мен билген актрисалар көптөрүнгөрдү да анан кийин кайра жаап койду. Анан ушундай тиги эме кылды да, эртең деди, саат деди, 10-до деди, трудовой менен ушул жерге келесиң деди. Андан кийин өкүнүп калба деди да. Себеп дегенде эми улам эле чакырсак бул эмне эле болуп атат деген ой кетсе керек балким да. А биз Чүй театрында 9-да иш баштар эле да. Анан кийин курсташымды да кыйбай айтам да. Маратка бир кирем, бир чыгам, оңго жакындап баратат. Анан Марат трудовоймду бер десем деген эле чочуп кетти. Чочуп кетип эле анан кийин өзүнүн да чукул кыялы бар да. Чукул кыялы бар эле да, ушундай неме кылды дагы, анан кийин тиги мындай неме болуп кетти де, сен эмне деп барып анан кийин анан ал театрга тиги мындай баталасыңбы дегендей болуп кетти. Себеби деди, сен баардыгын баягы жүрөгүңө кабыл аласың, бүт баарын мындай деди да, анан кийин эми бар тобокел бер дедим да, эчтеке деп айтпай, анан кийин берди. Анан ыза болуп өзүмчө бирдеңке болуп атам да, эмнегедирчи баягы журт которгон кыйын экен да баарынан да. Анан кийин келдим, саат 10-до алып келип мындай так алып келип койсом эле анан кийин трудовоймду алды да бара бер деди да, баягы сыртка чыгып эмне кыларымды билбейм. Чыкканда эле эң биринчи эле тиги ким Сабир эже тиги жолугуп калды, тиги Күмүшалиев эже. Келдиңби деди, куттуктайм деди. Кичине жүрөгүм ордуна келди. Анан Балыкбаев эже, Сайрагүл тиги Балыкбаев эже, Сабир эже ошентти. Анан ал дагы айтты, келдиңби деди да, анан кийин Сабир эженин сөзү бар го, мээнетиңди алайын деген. Себеп дегенде ал эже көп барчу да, Ош Кыргыз драма театрына искенге көп барчу да. Ал кезде эжени талашып мындай неме кылчубуз да, тиги эже бүгүн биздикине келсеңиз деп. Ал эже менен баарлашып, ал эже менен сүйлөшкөн өзүнчө бир сонун болчу да. Анан кийин Балкыбекова эже чыкты астыман. Анан ал дагы айтты да, келдиңби деп туруп, поздравляю деди. Бирок башкалардан куттуктоо мындай сөз кеп неметкен жокмун, просто эмнеге дегенди гана неметтим да. Баягы кыжалат болгон нерсемди тиги эки эже жууп кетти да. Анан кийин театрдын ичине кирип, баягы сүрөттөрдү көрүп эле ушинтип эле жүрө бердим. Анан ошентип ишим башталды. А дегенде эле ошо эмемеден башталды. Курманжанды аткан спектаклинен Бообек агай ушундай ишеним менен берди. Эмнегедир баягы приказда чыкпай атты. Ал агай өзүнчө эле бир кызыктай болуп жүрдү. Аны сайын мага айтып койгондон кийин мен да кызыктай абалда болуп жүрдүм. Анан бир күн айтты, эртерээк келчи деди. Мен эртерээк келдим. Гримеркаңды алчы деди. Анан кайра башка гримерка ал дедим. Мен түшүнбөй атам да, мен үчүн сыр болуп атат да. Анан кийин алдым. Балып аяка барсам агай көрүнбөйт, астына түшсөм агай көрүнбөйт. Көрсө агай экөөбүз мен үстүнө чыкканда агай ушундай болуп аттыр да. Анан кийин бир убакта келди да, анан кийин момундай болду деди. Бирок көп нерсесин айткан жок. Агай мындай абдан нервиштетип алган экен. Мынакей деди, мен сенден суранарым деди. Себеби мен да кичине мындай чунаңдаган кыялдарым болсо керек, кичине мындай кээде мындай резкий кеткен эмелерим бар да. Анан кийин сенден суранарым деди да, тилиңди тиштеп бер деди. Болгону. Анан тиги баштайбыз деди. Ошентип тиги бул чыгарма тиги менен баштадык. Жаман болгон жок го. Анан кийин агай ошондо ар бир Курманжан энебиз жөнүндө тиги көп нерселер чыкканды. 35 мындай кичинекей рецензия болобу, мындай неме болобу, ошонун баарын мага алып келип атты. Могуну окусаң деп. Да ал тургай бир нерсеси бар экен да, бир кичинекей эле жеринде жүрүп, бу да керек деди. А жерин окусам баягы Курманжан энебиз деди. Мындай бир жакка барар да деди, бирөөлөрдү кабыл алар да деди да, ошол күнү кир жууган экен деди да. А бул эмнеге десем, агай айтты, оку мунун да кереги тиет деди. Баягы иштөө процессинде даже бир этюд жасатып да көрдү. Алымбек татка келгенде акыруу башкасын жайып коюп, мындай немет. Анан кийин анын баарын алдырды. То есть жанагы тиги чыгарманы мындай ар кайсы тиги неме менен мени сугарганбы деген ой кетти да. Ошол анан кийин эмнеси өкүнүчтүү, агай баягы эмени көрбөй калды. Премьерасын көрбөй калды. Албетте көчкөн Сактанов агай менен тиги Төлөгөн ака бүт баары көзү тирүү болчу. Алар да келип көрүп атты. Анан бир нерседен кичине тиги сактап калдыбы деп да ойлодум.
сдача болгон атат. Сдача болгон атканда эми ал кишилер жөнүндө тиги мындай айтылды да, сага замечание айтабыз дегендей болду да. Анда да мен айттым да, эмне үчүн иш процессинде айтылган жок дегендей болуп, дагы бир пушайман болосуң да. Демек бир жеринде тиги мындай неме кеттиби деген ой кетти. Анан залга тиги барыңар түшкүлө деди. Залга баратсак эле тиги төлөгөн байки тиги мындай туруп эле кол чапса жаман болуп кеттим. Анан кийин деп сөз баштаганда эле тиги агай айтты, Курманжан мыкты деди. Ийгиликтүү болду да эже. Токтогул сыйлыгын. Токтогул сыйлыгы, ооба, Курманжан Датканын образы үчүн. Караңызчы кандай сонун. Келгениңиз эле жакшы болуптур эже. Келип алгачкы ролуңузду ойноп. Бул Курманжан Датка менин ролдоруман баягы кайрылып келген ролдору дейм да, баягы каалаган, өтө каалаган нерсе баягы ишке ашат деген нерсеби. Илгери ошо Ош Кыргыз драма театрында эмгектенип жүргөндө Даркүл эженин Курманжанды ойноп келип калды. Анда Мамат Жакыпов автору да бар да, Курманжандын вариантын жазган. Анан ошол экөөбүз отурдук эле. Анда бир 32-35 болсом керек. Анан айтты да, карап көрчү деди да. Ушуну ойнобойсуңбу десе, чочодум, ой ага эрте го депчи. Анан ойлойм да, ушу кайрылып келген тиги мындай тиги образымдын бири го деп, ошоюнча алда бир жеримде калып калат. Сапатыңыз жагат эже, ошо кайрылып келет деп бир жакшы ниет кылып коюп экенсиз да. Анткени тиги Төлгө спектакли чыгып атканда дагы айтканыңыз эсимде да. Ошол жөнүндө айтайын деген. Ошол жөнүндө айтайын дедим. Анан ошо Бобек агай жөнүндө айтам да. Ушундай чыгам, ушундай профессионал, ушундай мен жолумду да ачкан, ушундай тиги билбейм, ушундай агай экен да. Анан кийин баягы келгенден кийин тиги батып кетсин дегениби эмеден берди, чачкейди берди. Анан кийин тиги Манас Үчилтиктин эң акыркысындасын берди, торпок багып жүргөндө. Анан кийин эмени берди, чыйырдыны берди. Анан мындай тиги любой убакта тиги агай тиги неметип калбасын деп бир баарын мындай тиги жаттап баягы спектакльдерди көрүп, массовкада жүрөбүз. Анан айтты да, массовкага катышасың, катышам агай дедим да. Анан массовкада катышып жүрсөм, кайра бир күнү чакырды. Жок деди, эл артисттери катышпайт деди. Сен катышпай эле кой деди. Анан кийин жанагы чыйырдыны карап жүргөн го. Анан бир күнү эже кичине тиги сыркоолоп калган го. Чыкчы деди мени. Анан кийин баягы уят болгон жокмун, чыктым дагы тиги баягы тиги эмеси жок, кагазы жок, тиги мындай тетрадь жок эле, тиги мындай кайталадым. Кайталагандан кийин эле ошо боюнча эле ал ролум жок болду, приказ бар болчу. Кийин мен деле приказда мен бар элем деп айткандан да алыс болдум, потому что эже тиги баягы ролдорумду бердим, бул ойнойт дегенден эле баягы бар го, кыргызда дартым ичинде калды деген боюнча эле калдым. Анан баягы Кудайдын буйругу го дейм да, баягы тиги өтө каалаган ролуңдун баягы кайрылганына там бердим да. Кийин кайра ушул Манастын уулу Семетей жаңырып Төлгө аты менен чыкты го. Анан дагы тиги миң мерте ыраазымын, ошо тиги Назым Меңдебаев режиссер го, дагы мага ишеним менен берилди да. Ошондо да айттым да, мына экинчи ролум мындай тиги кайрылып келгенде таң бердим да. Ошон үчүн баягы көптөн күтүп сагынган ролдорум келгенде баягы ар бир репертуар болгон сайын сагынган ролум болот да, тиги ойносом экен деген роль болот да. Бул болду. Үчүнчү ролумду айтайын да, кайрылып келген Толгонай энебиз да, мисалы үчүн. Бул Толгонай энени Искен агай тиги кете электе Ош Кыргыз драма театрынын Өзбек драма театрында, кыргызда эмес, Өзбек драма театрында Шабдановага, анан кийин мени айтты да, сага тиги Толгонайды деген анда да делдеңдеп калат да, актриса деген депчи. Анан ошентип агай кетип калды. Кетип калгандан кийин ошол боюнча ал калды да. Анан мен кайрылып келсем, агай материнский полени коюп атыптыр. Анан кийин агайга тиги аябай баягы эми ал кезде баягы эме болот го, баягы орусча единомышленники дейт го, биз учурунда мындай ушундай биз иштептирбиз, тиги Ош Кыргыз драма театры жанагы бүтүп келгендер, анда эмне тиги мындай бул мындай деген кыйтыйган нерселер жок болчу. Муну мынтип көрсөң, сен мынтип көрсөң деген гана баягы студенттик скамейкадан кийинки бир тазалыгыбыз калган экен да. Ушинтип жүргөнбүз да. Анан ошондой эле мааниде агай мага бериңизчи, экинчи состав болсо бериңизчи деп эле тиги небесем, агай унчукпай койду. Анан агай десем, анан кийин бирок эмени берди, Жеренени берди дагы, Жамиланы экинчи состав кылып берди да. Анан мейли дедим да, бирок ал Жеренени да жакшы көрүп калдым. Жакшы көрүп калдым. Бирок Толгонай жүрөктө. Ооба. Анан кийин ошентип жүрөбүз да, анан кийин бир эме болду да, кайра мага репетиция берилбей калды.
Анан ушул боюнча ал мындай неме болуп кала бердим да. Андан кийин городской Арсен Өмүралиев атындагы тиги театрга мен өзүмдүн бүтүргөн балдарым менен көркөм жетекчиси Айгүл Өмүралиева чакырып калды. Өзүңүз балдарыңыз менен эме Толгонайда ойнойсуз десе, дагы таң калдым да. Мындай турмуштагы нерселергечи баягы өтө каалаган нерсе кайрыла турбайбы деп турчу. Анан ошону менен өзүмдүн балдарым менен ойноп калдым да. Мынакей ойногонума 17 жыл болуп келатат. 2 вариант менен ойноп келатам. Баягы балдарым менен, анан кийин моноспектакль менен мен канча жерге барып келдим. А так ошол Толгонайдын баягы кайрылып келгенин өмүрүмдөгү, чыгармачылык өмүрүмдөгү ошо 3 аябай эңсеген, аябай жакшы көргөн ролдорумдун кайрылышына мындай кубанам, сыймыктанам дегендей. Аябай сонун. Кыргыз драма театрында биз студент кезде Өлөр Манане жана анын балдары деген спектакльге көп келдик да. Аябай таң калчумун ошол маалда, ошол Өлөр Манененин эмесинечи, күчүнөчү. Такыр чын эле өлөрмөн го. Ошо ролуңузду айтсаңыз эле. Бул мындай болот экен да. Кандай десем, мен минтип айтканым деле туура эмес, балким туурадыр, балким убакыттар өтүп кетти да, келген учурларда көпчүлүк режиссерлор мага роль берген жок. Мага роль бергендерден ошо Бообек агай болду, Искендер Рыскылов болду, анан кийин Алмаз Арлыкбек, жанагы Адам Азезилдерди берди да. Башка режиссерлор менден эмнегедир көргүсү келген жок. Мындай эми болот го, режиссер өзү мен аны кааласам дагы менден көрүшү мүмкүн эмес да. Эмнеге ыраазы болом? Баягы Ош Кыргыз драма театрында эмгектенип жүргөндө бизде дагы драматург, сонун залкар режиссерибиз бар эле, Адылбек Дыйканбаев деген. Анан ошонун небереси биздин театрда эмгектенип калды дагы. Ал дагы эчтекеден мындай тайманбай туруп эле мага дагы ушу ишеним менен ушул ролду берди. Анан кийин ыраазы болом. Азыркыга чейин ичимен мындай рахматымды айтам, Шамил. Анын небереси. Баягы аккан арыктан суу агат дегендейчи, баягы. Ошонун ишеними менен бул жанагы Өлөр Маненени ойноп калганымда ушул болду. Кичине өмүрү кыскараак болуп калдыбы дейм да. Эң жакшы көргөн ролдорумдун бири ушул болчу да. Түйшүкчүл, баягы актриса үчүн ойногонго аябай өзүнчө эле бир неме болчу да. Ошондо эле эсимде же ушу Өлөр Манене жүгүрүп баратса, сүйрөп алат неме арабасынчы. Эженин сөйкөсү дагы деле сөйкөсү таанат да студент кезде. Эжени карап эле эсиге салыпчы. Канча чарчабайт депчи. Арабаны сүйрөп алат. Сөйкөсү жалтылдап тактан көрүнөт. Анан мына ошо сүрөт турбайбы? Кудум эле. Сиз ошол эле боюнча бирок жанында балдарыңыз карып калыптыр. Бирок ушуну Шамил айтканда, балдарын алмаштырам дегендей болгондо, анан эмнегедир Шамилди унчукпай калды. Ошо боюнча балким кайрадан калыбына келет чыгар. Ошол эле жерде курсташыңыз менен чогуу ойногон визит Картаң айымдын келиши. Картаң айымдын келиши. Мунун да режиссеру Шамил. Мунун да режиссеру Шамил режиссеру Шамил Дыйканбаев болду да. Бул спектакльди да абдан жакшы көрдүм да. Мунун да өмүрү кичине кыскараак болуп калды. Мен ар бир роль алганда, ар бир чыгармада бир роль алганда мен ичимен тилейм да, ушул спектакльдин өмүрү узун болсо экен, ушул спектакль репертуардан кетпесе экен деп. Анан баягы сыйгаланып кээ бирөө түшүп калганда кичине ичим ачышып калат. Ушул 2 спектакльге ичим ачышат. Эмне болгон күндө да классика да. Ооба, анан биз эже студент кезде дагы могу спектаклисттерди көрчү элек. Жүрөлчү жүрөк оорутпайга көп келдик да. Аябай сүйчүбүз, күлүп, анан кайра ыйлап, бир ушундай бир сонун эмоцияларга курчачу да ушул образыңызды дагы. Мурун Савериже ойноптур. Андан кийин кайра жаңыртыш үчүн Бексултан байкелер келди да, анан кийин ошо эжелердин ордун толуктаганга мага ишеним менен берди да, ошо Күлкүчү кемпирди. Анан кийин агайдын бир айтканы эсимде калды да, Бексултан агайдынчы, автордун сөзүнчө, бул Күлкүчү кемпир дейт, эмне үчүн күлөт? Эмне үчүн эме? Бул жанагы оорукчал, оорусу кармаганда, ошондо неме дейт да, баягы бир ушунча эме болуп, анан күлүп, анан кайра ыйлап, анан кийин кайра өзүн кымтыланып неметип калат го. Ооба. Ушинте берем, тигинте берем дегенде, анан ошондо Сатыбалды агай баягы спектакльди көргөндөн кийин Сатыбалды агай менен чогуу ойночубуз да.
анан агайдын ошондогу ойногону, ошондогу агайдын көз карашы, агайдын ошондогу тиги паузаларды кармаганы, өзү тиги мындай көзүнөн тиги мөлтүлдөп жашакканы, мисалы үчүн азыр да көз алдымда мунун да өмүрү кыска болуп калды да. Анан ошондо агай Бексултан байкеге мынтип айтты: Бексултан, күлкүчү кемпириң табылды деди. Ушул эле репликаны айтты да, күлүп элечи, борсулдап күлүп калчу. Анан айтты да, сен интересин таптың деди да. Баягы көзүңөн да жаш кетип атат деди, пристуообразный момундай тиги неметтиң деди, ушундай болушу керек го дегендей кылыпчы. Кара кул ботомду дагы мүйүздөрүңүз менен чыгып келесиз го, кадимки бугоне келаткандай болот. Ооба, кара кул ботомдо дагы шаа мүйүздү тиги ойнойм, мага жагат. Муну режиссер тиги Назым Меңдебаев койду да, муну даже мындай чоңойтту. Бул эменичи, образды чоңойтту. Бул шаа мүйүз, ана сынык мүйүз, тиги биринчиси баягы адамдардан запах тарткан бугене болсо, кийинкиси болсо баягы адамзат жөнүндө баягы таза ою бар, биздин душманыбыз карышкыргана деп турган бугененин тиги образын тиги берди да. Анан баягы аны мындай жеткирдимби, жеткирбедимби эл тараза, бирок азыркыга чейин жүрөт. Бул дагы менин эң жакшы көргөн образдарымдын бири да. Мына азыр 60 жылдык чыгармачылыгымдын 60 жылдыгын өткөрөм деп турасыз. Жакында юбилейиңиз, юбилейлик ошондой жумалык өтөт экен. Ошол жумалыгыңызда дал ушул ойногон, бүткүл 60 жыл бою ойногон образдарыңыз жөнүндө атайын театрдын алдына көргөзмөлөр даярдайбыз. Кудай буйрса. Буюрса ошол иш-чараңыз жакшы өтүп кетсин эже. Учурдагы ойноп жаткан образдарыңыз узак болсун. Рахмат. Сизге бекемдей соолук каалайбыз. Ушул театрдын көркү болуп, төрүндө узак өмүр сүрүңүз. Рахмат.